Ош облысынын волейбол боюнча эң мыкты командасы аныкталат. Анткени Ош шаарындагы Газпром спорттук комплексинде Сүймөнкул Чокморовтун элесине арналган волейбол мелдеши өтүүдө. Буга чейин Бишкек шаарында гана уюштурулуп келген иш-чара Ош шаарында экинчи ирет өтүүдө. Ага жалпы республиканын аймагынан 8 команда катышууда. Спорттук беттешүү Ош шаардык жана областтык волейбол федерациясы, Ош шаардык мэриясы жана Ош шаардык кеңешинин колдоосу менен өткөрүлүүдө. Иш-чара 3 күнгө созулуп, жеңген командаларга жалпысынан 200 миң сом байге фонду каралган. Өзгөчөлүгү бул Сүймөнкул Чокморовтун турнири. Буга чейин бул эл аралык деңгээлдеги турнир болгондо, бул акыркы жылдары кичине солгундап республикалык турнирге айланып калды. Эми мындан кийин мынал биз ушул федерация менен сүйлөшүп, ушул спорт комитети менен сүйлөшүп кайрадан бул турнирди эл аралык деңгээлге чыгарышыбыз керек да.